Jalalabad oblusunda maldın sanı öskön, ошондон улам жайыттарга ашыкча мал жандыктары жайылып, жайыттар деградацияга учурап, кунарсыз жерлер көбөйгөн. Облус боюнча 660 000 гектар алыскы жана жакынкы жайыттар бар, анын 57 000 гектары кунарсыз. Буга чейин бул жайыттарды кунарсыздыктан арылтуу боюнча бир топ аракеттер жүрүп келген, которуштуруп айдоо, которуштуруп багуу, көп малдын башын сандан сапатка өткөрүү боюнча элге сунуштарды берип келгенбиз. Асылдандыруу иштерин жүргүзүү, малдын башын кыскартуу боюнча. Акыркы точканы коюу боюнча айыл чарба министрлигинин жардамы аркасында ушул жайыттарды жакшыртуу боюнча ушул үрөндөр алынып келинип атат. Ушул менен биз бир тыянак чыгабыз деген ойдобуз. Бүгүнкү күнгө чейин бир дагы жайытка уруп сепкен эмеспиз. Мына биринчи жолу сепкен атабыз. Муну биз азыр айтпай түшүндүрдүк. Кандай себиш керек, кантип караш керек, анан бир жыл коруп чыгартып алыш керек деп мына азыр специалисттер өздөрү атайын адистер айтып берип атат. Бирок бул деген жетпейт. Бул эми биз биринчи жолку эме, кийинки жылга дагы мына айыл чарба эмеси бизге сөз берип атат. Биз тактап дагы ошол кунарсыз жайыттардын заявкасын беребиз. Дагы бул ишти биз калтырып койбойбуз да, жылда алып бара турган болуп атабыз. Жайыт үрөндөрү республикага 94 тонна Россиядан алынып келинген, анын 25 тоннасы Жалал-Абад облусуна бөлүнгөн. Бул күнү ар бир райондорго жайытына жараша таркатылып берилди. Ал эми Алабка районуна 4 тоннага жакын жайыт үрөн тапшырылды. Биз Алабка районунан 8 жайыт комитети болду, анын ичинен азыр 7 жайыт комитетинен кунарсыз жайыттар деп алганбыз. Биз 395 гектар жерге эсептеп 3734 килограмм 6 түрдөгү үрөндөн алганга келдик бүгүн. Ошол кунарсыз жайыттар атайы ошол контурлары аныкталып ошо жерге сепкени аракет кылып атабыз. Биз азыр 10043 гектар жерди кунарсыз деп эсептегенбиз. Үрөн Кыргызстандын климаттык шартына туура келет. Аны эгүүнүн жолдору боюнча айыл чарба министрлиги тийиштүү адистерди окуткан. Өткөн жумада ушул Жалал-Абад облусунда 2 жерде окуу өткөрдүк. Жалал-Абад облусунун мамлекеттик администрациясында өткөрдүк. Андан тышкары Аксы Алабка чаткалда бириктирип, Алабка мамлекеттик администрациясына өткөрдүк. Бул жерде кеңири презентация жасап, жалпы түшүн агротехникасы боюнча союздун мезгилинде бул 6 түрү биздин республикада пайдаланып келгенбиз. Баягы өздөрү берген кунарсыз жайыттардын аянтын 4% эсептеп бөлүп беребиз. Белгиле кетсек, облус боюнча 361 533 ири мүйүздүү мал, 1,365,543 майда жандыктар жана 88,091 жылкы алыскы жана жакынкы жайытка чыгарылат. Илияс Турдубай улу, Байаман Тургуналиев, Базар Коргон району.